Менин атым Байдилда Аскар Талгатулу. 1992 жылгымын. Казакстанда Тараз шаарында туулуп өскөм. Ошол жерде балалык чагым бар, ошол Казакстанда өткөн. Ошол Казакстанда Тараз шаарында туулуп, детством бар ошол жерде өттү. Кыргызстанга 2013 жылы келгем. 2013 жылы келип ошол Мед академияга, КГМ-га экзамен тапшырып, биринчи курска түштүм. Алга чейин менин сестренкам Асель деген сестренкам бар. Ал менен бурун түшкөн осунда Бишкекке. Ошо ал маган рекомендовать этип, неси бар, жаксы билимин бар, жаксы Кыргызстандан келип түшүп көрбөйсүңбү, окубайсыңбы деп интерес кайт эткен. Ошодон келип 2013 жылы келип экзамен тапшырып түштүм биринчи курска. Кыргызстанда бул жакта природасы жакшы, халкы да жакшы, друж не дейді ғой, қонақ жайлы дейді ғой. Қонақ жайлы, көп жерден көмек берді қиналған кездерде. Бірінші курстарда енді қиналасың да, тіл жағынан қиналасың білбей. Ошол кездерде көп көмек берген. Қырғыз тілін шынымды айтсам, бір жылда деп айта аламын. Бірінші курста бізде қырғыз тілі де жүретті. Ошол кездерде үйрендім қырғыз тілін. Ошо бир жылда үйрөндүм, жакшы үйрөндүм. Энди үйрөнгөндө особо кыйынчылык да болгон жок. Байдей, окшош да, көп жерлери окшош болуп келет. Андай особо катты кыйынчылык болгон жок. Тез эле үйрөнүп кеттим. Элдин бир мүнөздөрүндө окшоштук барбы эки элдин? Энди мүнөздөрүндө катты окшош, энди катты айырмачылык жок. Көп жерлери окшош болуп келет. Аялым бар, ал да казашка, Казакстандан болот. Пока что балдарыбыз жок. Өлкө башчыга жолуга көңүлүм бар. Көңүлүм эмес, даже не дейди го? Арманымда, армандарым бири болуп калды. Жолуксак жакшы болмак, жакындан көрүп сөйлөшөтүн. Пока ошол бир армандарым бири болуп калды. Каалоо тилегиңиз элге? Элге каалоо тилегим элибиз тынч болсун, аспаныбыз ачык болсун, эч качан согуш эчтеңе болмасын. Ден саулыктары жакшы болсун. Азыр пока балдардын үйүнө барып укалып массаж жасайм, детский массаж. Мен өзүм ошондо 6 жыл бүтүргөн соң Казакстанда жумуш жасап келгем ортопедия центринде. Азыр ошол жактан алган опытымды ошо Бишкекке келип бөлүшсөм ба деген пландар бар. Центр ачып, ошондо ортопедический центр ачып, ошо Кыргызстанда пока опытым менен бөлүшсөм ба деген ойдомуз. Негизи хоббилериңиз эмне? Эмнеге кызыгасыз? Жумуштан башка хоббиларым футбол, в основном ошо футбол болот.